Супер инфогезитинин жаңы санында. Таланттуу диджей, алып баруучу Тамада Салтанат Саматова 7 жыл рак оорусу менен алышып жүрүп 46 жашында дүйнө салды. Кесиптеши Эркин Рыскулбеков, Салтанаттай адамдар 100 жылда бир жаралса керек, болбосо жок дейт. Эркин депутат Жанар Акаев фракциядан чыгарылганы менен 100 миң деген жаштарды саясатка келүүгө шыктандыра алдым дейт. Жогорку кеңештин депутаты саясаттын көшөгөсү артында эмне иштер болуп жаткандыгы тууралуу маек курду. Шоу-бизнестин көрүнүктүү ырчылары Дайыр Исмадияров менен Бегимай Бекбоева кыз жигитпи? Акыркы күндөрү чогуу жүрүп калган эки ырчы бул тууралуу эмне дешет? Гүлназ Чыныбай кызы Кайда аттуу ырга клип тартып баштаганында Эрки Эсмихан ырыңды бардык жерден алдырып жок кыл деп коркуткан. Тынар Курбаналиевдин эжеси Кыздаркан Курбаналиева Тынар менен Лилия жарашканда баарыбыздын ичибиз ачышкан. Тердүү адам үчүн абдан керектүү процесс экенин билчү белеңиз, анын пайдалуу жактарын адис айтып берет. Алла качуунун курмандыгы болуп, милиция бөлүмүндө бычакталып каза тапкан Бурулайдын атасы тергөөчүлөр менен эксперттерге нааразы. Эксперттер менен милиция кызматкерлери кызымдын денесиндеги жазууларды көрбөй жатышат дейт ал. Электромобилдер кадимки унааларды сүрүп чыгарабы? Дүйнөнү каптап келаткан электромобилдер тууралуу кызыктуу маалыматтар. Айсулу Тыныбекова, Акжол Махмудов жана футболчулар 149 кыргыз спортчулары Индонезияда өтчү Жайкы Азия оюндарына аттанышты. Уулумдун заарасы жыныс мүчөсүнүн ылдый жагынан чыгат. Эмне кылса болот? Окурмандардын суроолоруна уролог жооп берет. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.